муштумдай жүрөгүнө ааламды батырган элдин уулу, элдин медерине өлкөбүздөгү аттуу баштуу коомдук ишкерлердин берген баасы. Бу дүйнөдө бардыгы жоголуш үчүн жаралат экен. Бир гана жараткан калат экен, анан жараткан берген ызат, аброй, кадыр бар кылат экен. Караңыздар, бул азыр турган Медер деген жигит. Айланайын алымдардын жанында турганга кандай сүйүнөбүз. Колубузду кармай учурашып койсо кандай сүйүнөбүз. Ошончо адамдар арасынан бир назар салып койсо кандай сүйүнөбүз. Кыргызстандын эң чоң алымдары баягыдан бери атын атап, бейишке дуа кылып, батасын берип, кадырлап, кастарлап атат. Бул не деген аброй? Эми ушул Медер деген баланын жанында жүрөбүз. Ашынган байлыгы деле жок экен, жакшы машинасы деле жок экен. Ушу кыйраткан ак сарайы барынан деле күмөнүм бар да. Мен ойлодум эле аял кандай болду экен деп, көрөк болсо аял да жок экен. Бирок ушунчалык кадыр барып берген эмне бул жигитке? Амалы, кайрымдуулугу, мээримдүүлүгү, өзүнөн бурда башка бирөөнү ойлогондугу, өзү үчүн ит деле жашайт, пит деле жашайт, куш деле жашайт. Кулунун бейемизет, бирок башка кулум жетим калса иши жок. Торпогун уемизет, бирок башка торпок байкуш тентип жүрсө аны менен иши жок. Ошон үчүн ал мал, адамдын адамдыгы бирөөгө жакшылык кылган жерден башталат экен. Карасаң, өзү үйлөнө элек туруп ушунча иштерди кылып койду. Ушунча алымдардын батасына ээ болуп атат. Караңыздар, амал адамды канчалык көтөрөт. Медер уялып кеттиби? Маңдайымда турат. Медер, карачы, канчалык устаздар батасын берип атат, назарын илинип атасың. Ушунча адамдар, бейбечаралар, муктаждар батасын берип атат. Эми элестетип көр, бул сенин амалың, ушул аракетиң. Амалдын баасы ыкылашпын дейт, адамдын баасы амал менен дейт. Ушул амалыңда мен да өрнөк алдым. Буга чейин ойлодум эле канча иштерди кыйратып койдум деп кээде ойлойт элем, ушул ойдун өзү туура эмес экен. Сенин бүгүнкү сөзүңдү көрүп, кылганыңды көрүп, кадырыңды көрүп, аракетиңди көрүп, жасаган иштериңди көрүп, өзүмдүн эч ким эмес экенимди дагы бир жолу түшүндүм. Рахмат, рахмат Медер. Кудайым оматыңды берсин, эки дүйнө даражаңды бийик кылсын. Анан Медер мырзага да суктаныш керек, анткени карасаңыз, байлыгы болуп туруп басып жаткандар канча. Сен дейт, бирөөгө бербей топтой берсең, Аллах Таала да сага бербей топтой берет дейт. Кимдин колу ачык болсо дейт, Аллах Тааланын казынасы ошого ачык болот дейт. Сенин азыр алымдардын берген батасын көрүп, ушул баланын ордунда мен болсом, Максат ажыке ушул батасын мага берсе, Сайдыбакас устаз ушул батасын мага берсе деп мен кадимгидей тиледим. Эми мен сага атаңдашам, колумдан келген бардын кылам сага жетишүүчү. Бул не деген нерсе? Мен кечеден бери жанымда жүрөсүң, мынчалык бала экениңди билбептирмин. Же бир мен дебей деген, качан болсо кызматта. Сен элиңе кызмат кылган адамсың. Ушундан өрнөк алалы. Кудай кааласа, Медердей балдарыбыз бар, көп кыжылат боло бербейли. Биздин байлык алтын эмес, күмүш эмес. Ошон үчүнчү биздин алтындар ушундай жигиттер. Алтын күмүш түгөнсө, Медерге окшогон жигиттер кайра тап берет Кудай кааласа. Медердей бир 10 бала болсо Кудай кааласа, Кытайдын карызынан кутулуп туруп кайра Кытайга карыз беребиз. Медер жөнүндө бүгүн сөз кылгым келди. Мына Садыбакас таксыр дагы айтты ажым. Мына заманки минибиз дагы айтты бир макалды. Басмайылдын кысканын минген билбейт, ат билет. Ер жигиттин жакшысын тууган билбейт, жат билет деп. Чындыгында кыргыздын макалынан докторлук диссертация жактаса болот. Чындыгында биз Медердин кадырына жетпей баратабыз деп да кээде ойлоп кетем. Ушу Медердей бала бизден чыкса гана, ушул биздин бала болсо гана дегендер кандай адамдар бар. Мен мисалы Медер менен өтө сыймыктанам. Мына тааныштыгыбызга 10 жылдай болуп калды. Туурабы Медер? Канча жылдан бери ушу биринчи иштен бери ушу маслеттешип жүрөбүз. Медер кандай адам? Медер муштумдай жүрөк бүтүбүздө бар, бирок ошо муштумдай жүрөгүнө алатоону батырган жигит. Медер кандай жигит? Медер Кудайдан корккон жигит. Эмнеге Кудайдан корккон жигит? Бир мугалим 10 балага сабак береткен медреседе. Анын бирөөсүнө жакшы мамиле кылса, тигилер айтат экенде, бүтүбүз эле бирдейбиз, эмнеге муну жакшы көрөбүз десе, күлүп туруп, анан бир тапшырма берип барып, онун артын 10 тоокты алып, эч ким көрбөгөн союп келгиле деп. Ошентип, оносу кететкен дагы бардыгы тоокторду алып келеткен, бирөөсү айтат экен, мен талага барып сойдум, эч ким көрбөдү. Бирөө айтат экен, мен бир сайдын жээгине бир токойго барып союптур. Бая жакшы көргөнү сойбой келиптир. Анан айтат экен да, сен неге сойбой келдиң десе, каяка барсам деле Алла Таала карап турду, мен өзүм жалгыз боло албай калдым депчи. Медер, биз жолдо кетип атып камерага түшүп калбайын деп, поворотту камерадан коркобуз.
Бирок Кудайдан коркпойбуз. Ушундай замандабыз. Ошон үчүн айтам, сен Кудайдан корккон, Кудай сүйгөн жансың деп. 20 үй салып, 42 адамды операция кылдырып келген анча-мынча аздын колубуздан келбейт. Мен деген адамдан менин колуман келбейт. Бирок сага ошон үчүн тан берем да. Тан берген боюнча мына иш таз келип отуруптур. Чубак Ажы досубуз менен Медерди мен тааныштырдым, эле Медер. Эсинде болсо керек. Анан ошол жакшы аскияда айтат да. Угуп калгандар болсо керек. Бу октябрьскийликтен силерге тан берип, тамым түгөнүп калды деп койчу эле Чубак Ажычы. Гүл жигитке тан берип жүрсөм, сен чыктың, сага тан берип жүрсөм, Мирлан мечит куруп, эми тамым аз калганда Медер чыкты. Силерге тан берип жүрүп, тамым түгөн депчи. Эмнеге муну айтып атам? Чубак кыргыздын бүркүтү эле. Арабтарда макалы бар, бүркүт бүркүттүн жанына конот деген. Медерге тан берген Чубак Ажы мыкты кесин, ишин бир эмес 4 болсун деп батасын берген, анда биздин Медер дагы бүркүт. Медер канатын кагылбасын, сапарың байсалды болсун, ар дайым элдин батасына ушундай жакшылыктардын үстүндө жүр улум. Бул биринчиден. Экинчиден 20 үйдү салдың, эми үйлөн. Сен коркпо. Баягы аял алсаң, элге ташыба, үйгө ташып калам деп атасың да. Мындай жүрө берсең биз уят болуп атабыз. Рахмат. Кен жерине кичинекей бир коробка эмес, бир кирпич кирсе дагы кучагыбыз менен тосуп алабыз деп. Ошон үчүн мына бүгүн келип балдар кайрымдуулук жасап, биздин ушул муктаж болгон биздин мекендештерге жардамын көрсөткөн балдарга чоң ыраазычылыгымды билдирип кетем. Мына убакыт өттү, күндөр өттү, ай өттү. Мына азыр заманбап үйдү өзүбүз кирип чыгып көрдүк. Ошон үчүн ушул мелekте ошон балдар көбөйсүн. Көбөйсүн ушундай балдарыбыз. Ушунда кайрымдуулук кылгандарга дайыма Алла ыраазы болсун. Биздин элдин баардык айткан жакшы ак тилектери, ак баталары силерге кабыл болсун. Чоң силерге ыраазычылыгымды айтып кетемин. Номер 13 бир мандаттуу Созак шайлоо округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Сапарбаев Медербек Мусаевич. Номер 8.